интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн ютubта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан биз издеп кошулуңуздар япония кыргызстанга беш жүз миллион йен кайтарымсыз жардам көрсөтөт япония социалдык өнүктүрүү программасынын алкагында кыргызстанга беш жүз миллион йен тактап айтканда төрт жарым миллион доллар медициналык жардам көрсөтөт бул тууралуу аталган өлкөнүн кыргызстандагы элчилиги билдирген келишимге япониянын кыргызстандагы элчиси майеда сигеки менен кыргызстандын финансы министри бактыгүл жээнбаева он төртүнчү июлда кол койду кыргыз медицинасына бериле турган кайтарымсыз жардамды япония өкмөтү медициналык жабдуу иретинде берүүнү чечкен маалыматка қалайық япониядан келе турган жардамга кт аппараттары жана магниттик резонанстык томография аппараттары бар Бұл жабдулар коронавирус менен ооругандарды дарылап жаткан медициналык мекемелерге бөлүштүрүлөт деп жазат фабула чекит kg сайты америкалык окумуштуулар адамдың организміне тегізген тийгизген бойынша бірінші елікті өсін шығарды. Ақышының колумбия университетінің окумуштуулары COVID-19-ға дем алуучу органдарға әлі залақасын тегіз өмінен мындан ұлан бұл вирусты респиратордық оору қатарығана қаруғы бұл болбойт Бұл турасында натура медицина журналы жазып шықты. окумуштуулар ковид он тогуз адамдын организмине киргенде өпкөдөн дагы башка органдарды жабыркатары боюнча биринчи илимий иликтөөсүн чыгарды ага ылайык коронавирус тамырларга кан уюп жүрөктүн иштешин бузуп бөйрөк ооруларын козгойт мындан сырткары иликтөөнүн авторлору ковид он тогуз ашказан ичеги ооруларын гипергликемия кетоз жана неврологиялык ооруларга себепчи болуп көз менен териге да зыян келтирерин белгилейт мындай көрүнүштү респиратордук оорулар менен биргеликте дарылоо маанилүү медицина адистери ковид он тогузду мультисистемалык оору катары караш керек деп айткан иликтөөнүн авторлорунун бири америкалык адистер жогоруда аталган оору пайда болсо алдын алуу үчүн стереоик жана антикоагулянттык препараттарды колдонуу керектигин айтат деп жазат спутник чекит kg сайты ыктыярчылар көчөдө эсин жоготкон адамдын өмүрүн сактап калышты ыктыярчылар дем жетпей эсин жоготкон эркек кишинин өмүрүн сактап калышты окуя кечээ түнү бишкектеги көчөлөрдүн биринде болгон репортер чекит ак пресс жазганына караганда эркек киши өзүн жаман сезип эсин жоготкон ал эми жолдон өтүп бара жаткандар демилгелүү жаштар борборунда иштеген ыктыярчыларга чалышкан алар дароо кычкылтек концентратору менен келишип бейтапты аппаратка туташтырууга үлгүрүшкөн дейт барс медиа сайты каза болгон ыктыярчы адинайдын тууганы элиза бийлик жоопкерчиликтен качып жатат адинай ооруган эмес каза болуп калган жаш ыктыярчы адинай мурзабекованын эжеси саламаттык сактоо министринин эки тараптуу өпкө кагынуусунан каза болду деген божомолун четке кагууда адинайда эч кандай өпкөнүн кагынуусунун белгилери болгон эмес дейт эжеси элиза вести чекит kg сайтына берген маек учурунда ал өзүнүн нөөмөтүн өткөрүп бергенден кийин эс алууга кеткен андан кийин анын кесиптештеринин сөзүндө аны эс учун жоготуп жаткан жеринен табышкан ал көгөрүп кетиптир анда инфаркт болгондуктан ошол замат көгөрүп калган алардын айтуусунда ал күнү оор бейтаптар болгон эмес ыктыярчылар адинайды чүй исановдагы тез жардамга алып барышкан ал жерде жандандыруучу дарыгер адис жок экенин айтышкан ошондо ыктыярчы жандандыруучу аппаратты сурап өздөрү аракет кылаарын айтканда болбойт деп коюшкан ыктыярчылар суранып өздүк паспорттору ачкычын айтор жанында болгон баалуу буюмдарын беришип адинайды сактап калуунун аракетин көрүшкөн качан алар кайтканда аларга чалып адинайды сактай албай калышканын кечиктиргенин айтышкан Ошенде бір туғанын өмүрү менен айтышып кете берген эжеси сөз учурунда ыктыярчыларды чындықты айттырбай қысымға алып жатқанын баса кетті. кетті. үгіні күнү апаратынан аппаратынан бирөөлөр келішті, деді элиза алардын сөзүн ұқпай қалдым, бирок алар анда эки тарапты өпкө кагынуусу болгон деп тастықташты тууганымда эч кандай оорунун белгилери болгон эмес анын ден соолугу таза болчу видеону интернетке жүктөгөн кесиптеши анын оорубаганын тастыктап жатат го азыр кесиптештер унчукпай калышты анткени өкмөт тараптан аларга кысым болуп жатат алар жоопкерчиликти алуудан качып жатышат дүйнөдө ковид он тогузду жуктургандардын саны он үч миллиондон ашты Дартқа чалдыққандардың және қаза болгондордун рейтингінің сап башында дагы деле ақышы тұрат. андан кейінке орында бразилия менен индия дүйне жүзінді коронавирусты жуктуруп алғандардың саны 13 миллиондың ашқаны ашканы джон хопкинс атындағы изилдөө институтының рәсмей сайтында жарияланды. Ушыл тапта коронавирус 13 миллион кишиден анықталған телеке қаршы 572.411 адам орудан көз жұмған ал 7 жети ашуын ашууну чыққан дартқа чалдыққандардың және қаза олғандордың рейтингінің сап башында дағы дәлі ақышы мамлекеті тұрат. Ал жақта COVID-19 жүктіру алғандар 3 миллион 363 мін 56 олды. Екінші орындағы Бразилияда 1 миллион 884 мін 967 киші оруған. Андан кейін келесаптағы Индияда коронавирус 878 млн 254 адамға жұққан. кийинки саптардан россия перу чили мексика жана башка мамлекеттерди көрүүгө болот дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму он биринчи мартта коронавирус инфекциясын пандемия деп жарыялаган деп жазат спутник чекит kg сайты си цзиньпинди сындаган профессор иштен алынды бэйжиндеги цинхуа университетінде укук боюнча сабак берген сю Учан кытай лидери си жана бийликтеги коммунисттик партиянын ачык сындаганы үчүн алынды буга чейин ал бир жума абакта отуруп шыққан, профессорды июлдун башында полиция қармап кетип 6 күндөн кийин 12 экинчи июлда гана үйүнө ал досторунун бирине жиберген смс катта иштен чыгып калганын жазган бул тууралуу сюдун досу журналист гао ю билдирди университет бул боюнча комментарий бере элек сю жыл башында чет элдик сайттарда жарыяланган макаласында кытай өкмөтүнүн коронавирус пандемиясына каршы жүргүзгөн аракетин сынга алган ал кытай бийлигинин маалыматты жаап жашырганы коронавирустун жайылышына шарт түзгөнүн жазган коронавирус алгач былтыр декабрда кытайдын ухань шаарында чыккан кошмо штаттар да бээжинди оорунун жайылышы боюнча чыныгы кырдаалды жашырганы үчүн айыптап келет кытай мындай дооматтарды такай четке кагат деп жазат азаттык чекит орг сайты жердин климаты бир нече миллион жыл мурун аяктаган плюоцен дооруна кайтып келиши мүмкүн экендигин риа новости скeнtific реports журналына шилтеме берип жазды маалыматта мындай кубулушка атмосферада көмүр кычкыл газынын топтолушу себеп болушу айтылат изилдөөнүн авторлорунун айтымында эки миң жыйырма бешинчи жылга карата атмосферадагы көмүр кычкыл газынын деңгээли акыркы үч жарым миллион жыл ичинде рекорддук деңгээлге жетиши мүмкүн башкача айтканда күн катуу ысыйт геологтор кооптуу вулкандарга дрон менен байкоо салганды үйрөндү окумуштуулар муну кариб деңизинин түбүндөгү калдыктардын химиялык курамын анализдеп аныкташкан алар үч миллион жыл мурунку тагыраагы плеоцен доорунун аягындагы со эки концентрациясын аба калыбына келтиришкен ал убакта жер бетиндеги температура үч градуска жогору ошондой эле деңиз деңгээли бийигирээк болгон байыркы убакта көмүр кычкыл газынын концентрациясын баалоо үчүн илимпоздор фараминефердин катмарлуу бор изотопторунун катышын аныкташкан бул көрсөткүч деңиз суусунун кычкылдуулугуна жараша болуп өз кезегинде атмосферада со экинин курамын аныктай турганы айтылат изилдөөчүлөр көрсөткөндөй плюэцен доорунун эң жылуу мезгилинде атмосферада көмүр кычкыл газынын концентрациясы миллионго үч жүз сексен төрт жүз жыйырма бөлүктү түзгөн азыр бұл көрсөткүч миллионго төрт жүз он беш бөлүктү түзөөрү белгилүү бул антропогендик таасир жерди олуттуу климаттык өзгөрүүлөрдүн баскычына алып келгендигин тастыктай турганы айтылат коронавирустан улам экинчи рет киргизилген карантин малында ишсиз қалғандар 17 жетинчи июлдан баштап бир жолу берилүүчү үчі 42.500 тенгені алу алуу үчүн арыз тапшырса болот бирок өтмөнү жарандар эмес иш берүүчүлөр тапшырат Бұл тууралуу казакстандын эмгек жана қалқты социалдык жақтан коргоо министри биржан нурумбетов билдирди министрдин айтымында жакынкы эки күндө жөлөк пул төлөөнүн механизмдери толук такталат казакстан коронавирус инфекциясына жайылып пневмония белгилери менен ооруканага жаткырылгандар көбөйүп жаткандыктан бешинчи июлда кайра карантин киргизген кызмат көрсөтүү тармагындагы бир катар ишканалар ишин токтоткон башында карантин он төрт күнгө киргизилип кийин дагы эки аптага узартылган өкмөт чектөөлөргө байланыштуу кирешесинен ажырагандарга кырк эки миң беш жүз теңге төлөөгө убада берген казакстан март айында карантин жарыяланганда да кирешесиз калган жарандарына эки жолу жөлөк пул төлөп берген өкмөттүн маалыматына караганда биринчисинде төрт жарым миллион экинчисинде эки миллиондон ашуун адам жардам алган Әлемі жетінші каналдың қаварчысы тарауынан дәрдалған депутаттардың июн айындағы чығымы 1 миллион сомға көбейген аталышындағы материал facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды алдыда аталған материалды көріп, аға қарата жазылған пикирлер менен таныш аласыздар жогорку кеңештин июнь айындагы жалпы чыгымына мамлекеттик казынадан токсон жети миллион эки жүз жыйырма жети миң сом каражат кеткен бул май айындагы чыгымдан эки жарым эсеге көптүк кылат өлкө экономикасы өп чап болуп турган чакта депутаттар эмгек өргүүгө эки жүз миң сомдун тегерегиндеги каражатты алып жаткандыктары көпчүлүк элдин кыжырына тийүүдө бирок мындай маалыматтарды депутаттардын көпчүлүгү эмгек өргүүсүнө олчойгон акча алган жокпуз деп жашырып келишкен эл өкүлү марлен маматалиев чындыгында эле өргүү үчүн эл арасында кеп болуп жаткан сумманы депутаттар алганын моюндады баягы стажы көп тиги немеси чоңдор ошол суммага жетип калышы мүмкүн меники анча чыккан жок меники анча жетпейт мен жүз бир нерсе жүз жыйырма экен ушунун тегерегинде мага түшкөн экен карточкагачы негизи стажга байланыштуу иштеген ә, мөөнөтүнө байланыштуу ошончо акча алгандар бар туура жогорку кеңештин июнь айындагы жалпы чыгымына казынадан токсон жети миллион эки жүз жыйырма жети миң сом кеткен май айына салыштырмалуу чыгымдар эки жарым эсеге көбөйгөн май айында бул көрсөткүч отуз тогуз миллион алты жүз он миң сомду түзгөн айлык акы үчүн жетимиш жети миллион эки жүз он миң сом кетсе социалдык муктаждык төлөмдөргө он миллион беш жүз отуз тогуз миң сом кеткен товарларды жана кызматтарды сатып алуу үчүн үч жүз токсон үч миң сом сарпталган эмгек өргүү үчүн айрым депутаттар эки жүз миң сомго чейин жакын каражат алган эмил үмөталиевдин айтымында жогорку кеңеш өлкө кыйчалыш учурда эсепсиз чыгым кетирип отурганы туура эмес көрүнүш деп эсептейт бир гана депутаттар эмес өкмөт өкүлдөрү дагы көп чыгым сарптай турганын баса белгиледи көбүрөөк чыгым кылып атканы азыркы мезгилде жумуштан качып кеткендери бул сындалсын бирок мындан дагы акыл эстүү күмөн саноо жана сын аткаруучу бийликке болуш керек аткаруучу бийлик салыштырмалуу ушуга салыштырмалуу канча акчаны ушул эле мезгилде коротуп атат болду экен алардыкы мындан кем болуп чыкпайт коронавирус илдети күчөп турган чакта ар бир жаран колунан келишинче колдоо көрсөтүп жатса депутаттар казынаны какшытып чыгымдарын арттырып жатканы жосунсуз жорук дейт темирбек асанбеков негизи өзүлөрү билип атат ушу алтынчы созывка коомдун берилген баасын кандай гана сөздөр менен ыплас сөздөр менен сындап атышат ошонун баарын эске алып ушул алтынчы созывтын өкмөттүктөгү экономикалык тармакта кетирген каталарын эске алып жакында да шайлоо болот депутаттар моралдык жактан милдет алып эми такыр эле акча жок жашай албаса да ошонун кандайдыр бир пайызын атайын фондторго которуп берип врачтарга жардам бердик деген бир демилгени бардыгы акыркы сессия менен чыгарып койсо бүгүнкү күнү кичине жүзөрү да жарык болуп коомчулук болсо эл кыйын кырдаалга тушукканда да өлкө казынасын кемирип жаткан эл өкүлдөрүнө ичи чыкпай тургандыктарын бир ооздон билдиришти аларга мен действительно нааразымын нааразымын потому что калкка эч кандай жардамы жок эч кандай жардамы жок эл мисалы үчүн ооруп атат өзүнүн чөнтөгүнөн акчаны чыгарып дарыларды сатып алып атат негизи депутаттарды эми айтып кетер айтып кетчү нерсе эме даэми белгилүү элдин баары эле билип атпа азыр эмненин баарын кылып атышат элдерди карап койсо болмок бир жолу хотябычы анан ичпи жеген жагынан жеп эле атышат жакшы элечи элге ачыкка чыгарбайт ачык дегенде ала кыйын болуп алар бул болду да жеп көнгөн да алар кичине дарылап сарылап дегендей илдет күн сайын кулачын жайып мамлекеттин чөнтөгү эңшерилгенине карабай депутаттардын чыгымы 2,5 жарым эсе өсүп ишенген кожом сен болсоң алдалдынан талғарма деген заманда жашап жатабыз дешет коомчулук элди ойлобой өз көмөчтөрүнө күл тарткан 120 депутаттын бизге кереги барбы деген суроо күндүн темасына айланууда сапар акунбеков азиз самарбеков 7 канал бишкек ушул жүз депутат айлыктарын алып жатканда бир ойлонуп ушул айлыгыма татыктуу кыргыз элиме бир кызмат кыла алдымбы деп күзгүгө каранып бир терең ойлонор бекен кайсы бетим менен ушул айлыкты алып жатам деп айлыгыбыз 30 эле миң деп байкуш болуп атышпады беле келген акчалар ушуларга кетет турбайбы ушулардын чыгымынан жададык эмне кылган кызматтарын алат акча өздөрү уялбайбы кичинекей балдар өзү чогулткан акчаларын берип жатат биздин депутаттардын беттери да калың жети облуска жети депутат жетет булардын айлыктарынын айынан өнүкпөй карызга белчеден батты кыргызстан бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду айтмакчы жетинчи каналдын ютубдагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар